Друзья, мы с вами говорим о Божьих именах. Биз сиздер менен Кудайдын аттары жөнүндө сүйлөп И жатабыз. каждое из имен, оно означает какую-то часть Божьего характера. Жана ар бир Кудайдын аты Кудайдын бир мүнөзүн билдирет. Каждое из имен Божьих открывает какую-то часть его характера. Ар бир Кудайдын ушул аты бир Кудайдын бир бөлүгүнүн, бир өзүнүн мүнөзүн ачып жатат бизге. Друзья, Бог это личность, вы же помните? Сиздер эсиңиздеби, Кудай бул инсан болуп саналат. Это личность. Это не какая-то бесформенная, знаете, высший разум, который вот просто высший разум. Кудай бул инсан болуп саналат. Бул бир кандайдыр бир элесте турган бир абстрактуу бир нерсе эмес. У личности есть характер. Жана инсандын мүнөзү бар. У личности есть его воля или его желание. Инсандын өзүнүн каалоосу дагы бар. Личность имеет мышление, поэтому написано, кто познал мысли Бога. Инсандын ой жүгүртүүсү дагы бар. Личность, она может говорить и выражать себя. Инсан сүйлөп, өзү ойлоп жаткан нерсенин бардыгын айта И алат. знаете, так важно, когда мы сегодня познаем Бога, всегда это держать в своей голове, что Бог это личность. Биз ушу Кудайды таанып жатканда ар дайым бул эң маанилүү нерсе, биз эске алышыбыз керек. Кудай бул инсан. Поэтому, когда я прихожу на место, где я поклоняюсь Богу, Ошондуктан мен ушул Кудайга сыйынып жаткан жерге келгенде, я не просто попадаю в хорошую, теплую атмосферу. мен жөн гана бир жакшы, сонун атмосферага келбестен, Я прихожу и пою для личности. мен келип Кудай инсанга ырдап жатам. Поэтому, когда я молюсь сегодня, Ошондуктан мен бүгүн сыйынып жатканда, я не просто говорю заученные какие-то молитвы из книги. мен бир жаттап алган сөздөрдү гана айткан жокмун. Я разговариваю с личностью. Мен инсан менен сүйлөшүп жатам. И более того, Андан тышкары, когда я говорю ему, есть время, когда и он говорит мне. мен ага инсанга сүйлөп жатканда, ал инсан мага Потому сүйлөп что это жаткандагы личность, убакыт бар. которая может говорить и хочет с нами говорить. Анткени бул инсан биз менен сүйлөшө алат жана ошону каалайт. Никогда не упускайте это из своей головы. Эч качан ошону унутпаңыздар. Как только мы теряем отношения с личностью в нашем хождении за Богом, Ушул биз деген Кудайдын аркасынан жөнөп жатканда, инсан менен болгон мамилебизди жоготуп алганда, все, что мы делаем, превращается в обыденную религию. биз бүгүн ушул кылып жаткан нерсенин бардыгы жөн гана бир динге айланат. Чем отличается мертвая религия от живого хождения с Богом? Тирүү эмес, бир өлгөн диндин анан жана тирүү Кудайдын ортосунда айырмачылыгы эмне? Мертвая религия — это когда я просто исполняю правильные вещи. Тирүү эмес бир динде бул жөн гана бир ар кандай үрп адаттарды бир жасай бересиң аркасынан эчтеке билбей. Хорошие, правильные вещи. Жакшы нерселерди жасайсың, Но там нет личности, которую я потерял. бирок ал жерде инсан жок, ал менен мамилеңди жоготуп алгансың. А живое хождение с Богом или за Богом — Жана тирүү Кудайдын аркасынан жөнөө бул это когда я его лично знаю, и я с ним лично переживаю, я с ним лично встречаюсь, и я его лично познаю. тирүү Кудайдын аркасынан жөнөө бул мен ушул тирүү Кудайдын мамиле, экөөбүздүн ортосунда мамиле бар жана мен анын мүнөзүн, затын билем. И важно понимать, в какого Бога мы уверовали. Абдан маанилүү биз кандай Кудайга ишенгенибизди, Какой у него билип характер, жүрүшүбүз какие у керек. него планы, какие цели, что он хочет и как ему можно угодить. Анын мүнөзү кандай, анын максаттары кандай, каалоосу кандай, жана биздин жашообузга болгон пландары кандай, ошонун бардыгын биз билип жүрүшүбүз керек. Так вот эти имена, которые мы с вами начали изучать, они помогут нам ближе и лучше познавать Бога. Жана биз ушул айтып жаткан аттардын бардыгы бизге жардам берет көбүрөөк жана жакыныраак Кудайдын мүнөзүн билүү үчүн. Итак, Исход 17 глава. Мына Мисирдин чыгуу 17-бөлүк. В 15 стихе там Моисей построил жертвенник и назвал этот жертвенник именем Господа. Назвал его так: «Господь мое знамя». Мисирдин чыгуу 17-бөлүк 15-сапта мындай жазылган: Муса Кудайга курмандык чалынуучу жай куруп, аны Жахаба Ниси деп атады. Слово «Ниси» — это значит знамя. Яхве — знамя мое.
Ниси деген сөз бул жерде Яхве Ниси бул туу теңир менен туум дегенди түшүндүрөт. Бог — это наше знамя, которое стоит перед нами, как перед армией. Кудай бул биздин туубуз болуп саналат. Жанагы армиянын алдында турган туудай эле биздин дагы алдыбызда теңир туу катары турат. В древние времена, когда сходились две армии, Мурунку жылдары эки армия бири менен кезиккенде впереди шли люди с флагами. эң алдында чоң желектерди кармап И адамдар пока турчу. стоит флаг, Жана ошол желек значит, турганча, эта армия не побеждена. ошол желек турганча ал армия дагы утула элек дегенди түшүндүрөт. Пока виден флаг на горизонте, значит, те, кто дальше, там, за рядами, они знают, что наша армия сражается, и она побеждает. Биз ошо алысагы турган адамдар ошол тууну карап турганда, демек биз утула элек, биз жана биздин армия дагы эле согушуп жатат, жана биз жеңип жатабыз дегенди билдирет. Кто может напомнить мне, почему здесь Моисей построил такой жертвенник? Ким айта алат, ушул жерден ким кандай курмандык чалынуучу жайды эмнеге курду? У них была война с амаликитянами. Маликитяндар менен аларда согуш болуп жаткан. И Бог вложил в сердце Моисею встать и поднять руки свои. Жана ошол жерден Кудай Мусанын жүрөгүнө мындай нерсени салат. И когда он держал руки поднятыми, ошондо колун көтөрүлүп турган кезинде его армия вместе с Иисусом Навиным, она побеждала. ошо кол көтөрүлүп турган кезде анын армиясы Иисус Навин менен чогуу биргеликте жеңип жатышкан. Как только его руки начинали ослабевать и опускаться, Ошол колу чарчап, ыдыйга түшүп жатканда, а сразу вопрос вам задам. Как долго вы можете руки поднятыми держать? силерге суроо, канчалык көп колуңарды өйдө көтөрүп турабыз? Это очень сложно на самом деле. И у него руки начинали опускаться. Была- Они затекали у него руки. Бул абдан татаал болгон, ал деген колу чарчап, буудей түшүргүсү келген колун. И два священника подошли, Аарону и второго я не помню, как звали. Жана ошол жерден Арон жана дагы экинчиси келип алга. И они подставили стульчик из камня сзади для Моисея, чтобы он присел. Жана ал жеңилирээк болсун деп Мусанын аркасына кичинекей бир столду койгон да. И что они стали делать? Жана алар эмне кылышкан? Они стали его руки поддерживать. Жана алар ошо колун көтөрүп көмөк Они берип сказали: турушкан. Моисей, ты сам не можешь руки удержать, но мы будем тебе опорой, мы будем держать твои руки. Ошол жерден айтышкан: Муса, сен колуңду өзүң көтөрө албай жатасың, бирок биз сага жардам И беребиз. пока Моисей и эти два парня поддерживали ему руки, Ошолдо Муса өзүнүн колун көтөрүп жана эки он ушул был бала как көтөрүп знамя жатканда, для своей армии. ал өзүнүн армиясы үчүн В туу болуп это время саналган. его армия побеждала и победила. Ошол учурда анын армиясы уткан. И Моисей говорит: это не я и не мои руки. Ошол жерде Муса айтып жатат: бул мен эмес жана менин Это колум эмес. Господь знамя наше, Бул Теңир биздин туубуз деп айткан. который никогда не опускает рук, Эч качан колун түшүрбөгөн, который воюет вместе с нами, ар дайым биз менен согушкан, не разочаровывается в нас даже, бизге ар дайым ишенген, который говорит: подними руки свои, жана ар дайым айтат: колуңду көтөр деп не айтат. опускай своих рук, Колуңду эч качан түшүрбө деп потому что айтат. победа за тобой. Анткени сен жеңесиң деп айткан. Он говорит нам сегодня, что Он наше знамя победы. Ошол айтып жатат бизге: Кудай бул биздин туубуз жана бул туу биздин жеңгендигибизди билдирет. И когда ты все больше и больше узнаешь Бога как Бога победы, как Бога, который выставляет это знамя победы перед нами, Канчалык сен ошол Кудайдын мүнөзүн мындай жеңиш катары эсептесең, ошону таанып билсең, ты знаешь, что в Его характере есть такая черта — не сдаваться. сен ошол Кудайдын бир мүнөзү өзүңдүн колуңду түшүрбө жана уланта бер дегенди Он не билдирет. сдался, когда шла борьба за нас. Биз үчүн согуш болуп жатканда эч качан колун И түшүргөн вместо того, эмес. чтобы нам склониться и покаяться, мы делали какие-то глупости. Жана Кудайдын алдына келип биз сыйынганыбыздын ордуна ар кандай жаман нерселерди кылып жүрчүбүз. Он не сдался, когда, может быть, мы уже следовали за Христом, но мы падали в каких-то вещах. Биз балким Ыйсанын аркасынан жөнөп жатканбыз, бирок кээки жерлерден бир күнөө кетирсек дагы Кудай бизге ишенип колун түшүргөн эмес. Друзья, прикиньте, Бог продолжал верить в то, что этот человек все равно поднимется. Сиздер элестетип көрүңүздөрчү, ошо Кудай ишенген, биз ушул адам көтөрүлөт жана жолун улантат Он дегенге смотрел ишенген. на меня, смотрел на тебя. Ал Кудай сени караган, мени караган, И он говорит, он начал делать правильные вещи.
жана ошентип карап турганда И что-то анан у айтып него жатат, будет сразу не получаться. бул адам туура нерселерди кылып баштады. Но я знаю, что вместе со мной он пройдет, преодолеет и победит. Ооба, кийинки жерлерден так калат, чалынат, бирок мен билем, мен менен чогуу ал бардыгын жеңет жана жолун улантат. Поэтому в первом послании к Коринфянам 15 главе Ошондуктан биринчи Корунтундун 15-бөлүгүндө апостол Павел говорит такие слова. апостол Павел мындай сөздөрдү айтат. С 57 стиха. 57-саптан. Он говорит, благодарение Богу. Бирок Кудайга шүгүр айтабыз. Он дает нам победу через нашего Господа Иисуса Христа. Ал бизге эгебиз Иса Машаяк аркылуу жеңишке ээ кылды. Он знает Бога, который верит в Него, в Павла. Ал ошол Кудайды билет, Павлды билген Кудайды билет. Он говорит ему в сердце, ты пройдешь через все страдания, и ты сделаешь то, к чему я тебя призвал. Ал айтып жатат, сен бардык кыйынчылыктардан өтөсүң жана мен сени чакырып жаткан нерсенин бардыгын аткарасың деп жатат. Как бы не был труден твой путь, ты пройдешь его, и ты увидишь славу мою. Канчалык жолуң кыйын болбосун, ошонун бардыгын мен менен чогуу өтөсүң дагы ошол жеңишке жетесиң деп айтып жатат. И он говорит, мы знаем, кто такой наш Господь. Это Бог или знамя победы нашей. Жана алып жатат, биз билебиз биздин Кудай ким экенин, ал жеңиштин Кудайы жана Теңир биздин туубуз деп айтып жатат. И дальше он говорит, поэтому, мои любимые братья, стойте твердо, никто или ничто не должно вас поколебать. Всегда отдавайте себя полностью на служение Господу и знайте, что ваш труд для Господа не напрасен. Анан ушул жерден мынтип улантып жатат. Ошентип, сүйүктүү боордошторум, олку-солку болбой, ишенимиңге бек тургула, эгебизге күчүңөрдү аябай кызмат кылгыла, ал үчүн жумушаган мээнетиңер текке кетпейт. Здесь, в этом месте Писания, он кричит нам и говорит, Денис. Ушул жерден бизге кыйкырып жатат, бизге атыбыздан чакырып жатат. Он кричит, Жазгуль. Ал айтып жатат, Жазгуль деп кыйкырып жатат. Он кричит, Мээрим. Мээрим деп кыйкырып жатат. Айбек. Айбек деп кыйкырып жатат. Ибраим. Стой твердо в вере, не сдавайся. Ишенимиңе катуу тур дагы, эч качан колуңду Ты түшүрбө. все преодолеешь, ты вместе с Богом все пройдешь и все победишь. Кудай менен биргеликте бардыгын жеңесиң жана ушул жолдон жеңүүчү катары чыгасың. Люди, деп айтып которые жатат. борются сегодня с чем-то в своей жизни. Адамдар, кээки адамдар азыр бир өзүнүн жашоосунда бирдинке менен согушуп кыйналып жатат. Кто-то воюет против рака. Кээки адамдар рак оорусу менен кыйналып, ошол менен согушуп жатышат. Кто-то воюет за спасение своих детей. Кээки адамдар өзүнүн балдарын куткаруусу үчүн сыйынып, ошого күрөшүп жатышат. Кто-то воюет за финансовый прорыв. Кээки адамдар бар финансы сферасындагы мындай жакшылыктар болсун деп Я ошого говорю тебе күрөшүп жатышат. словами апостола Павла, не сдавайся, не опускай своих рук, и пусть перед твоими глазами будет Божье знамя, которое никогда не упадет. Мен сиздерге ошол Павелдин сөздөрү менен айтып жатам. Эч качан колуңду түшүрбө жана ошол жолуңду уланта бер жана алдыда Кудай сен менен чогуу жеңишке жетет. Следующее имя, которое я хотел бы, мы очень быстро какие-то вещи с вами рассматриваем. Вы дома можете более подробно это изучить. Биз көп нерсени бат-баттан өтүп жатабыз, бирок үйүңүздөрдөн дагы тереңирээк окусаңар болот. Следующее имя, это то, что связано с Авраамом. Кийинки ат бул Ибраимга байланыштуу ат болуп саналат. Бытие 22 глава, там записана потрясающая история. Баштабыштын 22-бөлүгүндө сонун бир жазылып жатат. Эту часть моей проповеди называется Яхве Ире. Бул жер Яхве Ире деген, Господь смотрит. Яхве Ире теңир караштырат деген жөнүндө айтып Господь жатабыз. смотрит. Теңир караштырат. Когда он шел приносить жертву сына своего Исаака, единственного любимого сына, Ибраим өзүнүн жалгыз сүйүктүү баласын ошол курмандыкка берем деп келип жатканда, и сын у него наивный, мальчик, подросток, спрашивает, папа, дрова есть, огонь есть, жертвенник построим, а где жертва? анан ошол жерден Исаак кичинекей бала сурап жатат атасынан. Бизде деген суу бар, отундар бар, от бар. Анан ошол курмандыкка чыга турган ал ким деп сурап жатат. Если бы я знал, кто там была жертва, я бы на его месте вообще вопросы не задавал, я бы шел и плакал. Эгерде мен ошол курмандыкка чыгына турган адам ким экенин билгенде, мен
ыйлап бармакмын. Библия говорит, Бог испытывал Авраама. Ошол жерден айтып жатат, Кудай Ыбрайымды сынаган деп жатат. И Авраам сказал ему такие слова: не переживай, сынок, Бог усмотрит. Ошол жерден Ыбрайым өзүнүн баласына айткан, эч камсанаба, Кудай теңир караштырат деп айткан. И мы знаем, чем закончилась история. Жана биз билебиз акыркы окуя эмне менен Когда он бүткөндүгүн. положил своего сына на дрова Ошол жерден өзүнүн баласын отундарга и салганда занес над ним свой нож, жана ошол бычагын көтөргөндө ангел Господень сказал: не делай этого. ошондо Кудайдын периштеси айткан, муну Он кылба деп. говорит: я вижу твое сердце. Мен сенин жүрөгүңдү көрүп жатам деп И в айткан. этот же самый момент Авраам увидел запутавшегося рогами козленка в какой-то там в кустарнике. Жана ошол жерден Ыбрайым ошол бадалга Барашка. мүйүздөрү менен чаташып калган бир козуну көрөт. И он принес этого козу на жертвенник. Жана ошол козуну алып туруп ошол курмандыкка чала турган И жерге алып келди. назвал этот жертвенник Господь Ира или Яхве Ира, Господь усмотрит. Ошол жерге барып, анан ошол жерди жараткан эге караштырат деп атаган ошол жерди. Твой Бог усмотрит для тебя все, что необходимо. Сенин Кудайың сага керектүү бардык нерсенин бардыгын караштырып кам көрөт. Если ты посвятишь себя Ему, Эгерде сен өзүңдү ошо Кудайга берсең, если жашооңду ты берсең, скажешь: Бог, я как Авраам, хочу твоей воли, твою волю, ошол сен Ыбрайымга окшоп, Кудай, мен сенин каалаган нерсеңди каалап жатам деп айтсаң, Он усмотрит, где тебе жить. сен каякта жашаганыңды, Он усмотрит, как тебе зарабатывать деньги в Кыргызстане. кантип акча табышыңды, Он усмотрит тебе твою драгоценную жену, которая тебе нужна, славную помощницу. сенин сүйүктүү келинчегиңди дагы бардыгын караштырып берет. Он усмотрит все, что необходимо для твоей жизни. Но Он говорит: только ты посвяти меня себе, как это сделал Авраам. Сенин жашооңо керектүү бардык нерсенин бардыгын теңир караштырып кам көрөт. Бирок бир гана өзүңдүн жашооңду Кудайга бер дагы, Ты жана Кудайга отдай арна. мне свою жизнь до конца. Сен өзүңдүн жашооңду аягына чейин мага арна деп айтып И жатат. я усмотрю, как правильно этой жизнью распорядиться. Мен ошондо сенин жашооң менен кандай туура алып барышты көрсөтүп берем дейт. Когда мы знаем это имя, Биз ушул атты, ысымды билип жатканда, многие проблемы в нашей жизни не отвалятся. көптөгөн көйгөйлөрдүн бардыгы жөн гана жоголуп кетет. Я не знаю, что будет завтра. Мен эртең эмне болорун билбейм. Я не знаю, что с нами произойдет и случится. Мен биз менен эмне болуп кетерин билбейм эч. И какие новые нужды появятся в твоей и в моей жизни. Кандай жаңы муктаждыктар пайда болорун билбейм. Но я знаю, что Господь усмотрит ответы на эти нужды. Бирок мен бир гана нерсени билем. Биздин Теңирибиз бардыгын караштырат. Потому что это Его характер. Анткени бул анын мүнөзү. Потому что Он такой. Анткени ал ошондой. Знаете, следующее имя, которое мне очень сильно нравится, которое вытекает из этого. Биздин кийинки ысым, ушундан чыгып келген ысым, Яхве Шалом. Яхве Шалом. В книге Судей, в 7 главе, если я не ошибаюсь, 6 главе. Бийлердин 6-бөлүгүндө Господь приходит к самому запуганному ребенку этого народа. ошол Кудай ушул элдин эң коркуп жаткан бир кичинекей балага келет дагы. Этого парня звали Гедеон. Ал баланын аты Гидеон болгон. И Бог ему говорит, Господь в какой-то момент, Он обращается к нему и говорит: мир тебе, муж Божий или муж силы. Ошол жерде ал Кудай ага мынтип айтып жатат. И вот в этой главе там история о том, как Гедеон разговаривает с Богом и говорит: если мы там такие правильные в твоих глазах, почему у нас все плохо? Ошол жер бул бөлүктө мындай сөз болуп жатат. Гидеон мындай суроо берип жатат. Эгер сенин көзүңдө биз абдан туура болсок, анда неге бардыгы жакшы эмес деп. А Бог ему говорит: я для этого и пришел, чтобы тебя избрать и чтобы все было хорошо. Анан ошондо Кудай мынтип айтып жатат. Мен ошон үчүн келдим, сени алып, ошол бардыгы жакшы болуш үчүн келдим деп. Прикиньте, друзья, Бог нас сегодня нашел там, где все плохо. Элестетсеңиздер, Кудай бизди ошол бардык жаман жерден таап жатат. Он нас избрал, чтобы все вокруг стало хорошо. Ал бизди тандап алган, анткени бардыгы жакшы болуш үчүн. И Он говорит ему в самом конце, перед тем, как уходить. Жана ошол кетип жатаардын алдында мынтип айтып жатат. Гедеон пообщался с ним. Гидеон ал менен сүйлөшүп, Бог ему дал задание.
Кудай ага мындай нерсе берет. Но он был так запуган всем, что происходило вокруг. Бирок ал аябай коркуп ошол тегеректе болуп жаткан И нерселер он үчүн. еще, знаете, такой в сердце своем говорит, теперь я еще увидел Бога, тем более я после этого не смогу прожить на этой земле. Потому что все, кто видели Бога, умирали. Анан Гидеон мындай дейт: мен мындан ары дагы Кудайды көрдүм, кыйналам, анан анткени Кудайды көргөн адамдын бардыгы Что ему өлүшкөн деп говорит айтат. здесь ангел Господень? Что ему говорит Господь? Бул жерде Кудай эмне деп айтып жатат? Он ему говорит, мир тебе. Ал сага тынчтыктын теңири деп айтып Не жатат. бойся, ты не умрешь. Коркпо, жана сен өлбөйсүң деп айтып жатат. И Гедеон соорудил там жертвенник Господу, назвав его «Господь – это мир». Ошол жерде Гидеон жараткан эгеге арнап курмандык жай тургузуп, аны жараткан эге Шалом деп атады. Ребята, вокруг война. Биздин тегеребизде согуш болуп жатат азыр. Их притесняют и грабят. Алардын бардыгын уруп тоноп жатышат. Все идет не по плану. Бардыгы ушул пландан тышкары Кто-то из кетип вас калды. переживал подобное в своей жизни. Ошондой нерсени өзүңөрдүн башыңардан өткөрдүңөр беле? Когда ты ложишься, а уснуть не можешь из-за страхов, которые тебя наполняют твою голову. Сен жатасың, бирок деген уктай албайсың, анткени ушул бардык нерсенин Ты бардыгы думаешь, что коркунуч будет сезими бар. завтра? Эртең эмне болот деп ошол суроолор пайда болуп атат. Как я дальше буду жить? Мен мындан ары кантип жашайм деген суроолор Тебе ойлоносуң. кажется, что все, жизнь закончилась. Сага ушундай сезилет, мындай жашоо бүтүп калгандай эле И сезилип его жатат. посещает Господь. Бирок ошол убакытта Посреди Кудай ага вот этих келип, всех переживаний. ошол кыйынчылыктардын баарына карабастан ага Кудай келип, И он говорит, мир тебе. сага тынчтык деп айтат. Бог касается сегодня нас и говорит, мир тебе. Кудай бизди ушинтип тийгизип, колун тийгизип кармап, сага тынчтык деп айтып А жатат. завтрашнем дне я сам позабочусь. Эртеңки күндү мен өзүм кам көрөм дейт. Что надеть, во что одеться, что пить, что есть, я позабочусь. Эмне кийинесиң, эмне жейсиң, эмне ичесиң, анын бардыгын мен өзүм кам көрүп коем дейт. Доверь мне свою жизнь. Я Жөн усмотрю гана- и позабочусь. Жөн гана өзүңдүн жашооңду мага арна жана ишен деп айтып И жатат. знаете, есть такое выражение, как будто бы гора с плеч. Анан ошондо мындай сөз бар. Вот Баарын это чувство, жеңилдеп калгандайсың. когда ты тревожился, ты беспокоился, а тебе сказали, все будет хорошо. Мындай сен кыйналып, коркуп турган кезиңде сага бардыгы жакшы болот дегенде, Это знаете, вот как приехал твой богатый родственник. сенин бир абдан бай тууганың келгенде, Что тебя заботит? сен эмне Ой, кредит там вообще огромный, закрыть не могу, жить не знаю как, повеситься хотел. сен эмне кайгырып жатат дегенде, ой бизде кредит бар, Ой, тигил бар. какой банк у тебя? Бакай банк, давай, я тебе сейчас... Сколько надо перевести? Он богатый родственник. Ал бай тууганың, а сенин кандай Ты до банкың этого бар? вот так трясся, у тебя были мысли всякие идиотские, ты уже жить не хотел. Ага чейин сен титиреп, калтырап, эмне кылам деп түшүнбөй жаткан кезиңде, И он такой, канча денег надо тебе там, что? анан ошол жерде сага канча акча керек деп сурайт. 1,5 миллион? Ой, не проблема, он перевел тебе просто на счет эти деньги. Ой, 1,5 миллион бул көйгөй эмес, аны деп И вот банкыңа только жөнөтүп койду. только что ты жить не мог и не хотел, и не знал как. Азыр эле сен такыр жашагың келбей, кандай эмне кылам деп турган кезиңде, И тут ты выдохнул. сага ошондой нерсе кылгандан Он кийин закрыл жеңилдеп твой калдың. кредит. Ал сенин кредитиңди Он жаап решил койду. твои проблемы. Сен көйгөйлөрүнүн баарын чечип койду. То, что мучило тебя, это больше не мучит. Сени кам көртүрүп жүргөн нерсенин бардыгы кетип калды, жеңилдеп калдың. Господь это тот, кто дает мир посреди бури. Кудай бул кыйынчылыктардын арасында сага тынчтык берет. Помните Иисуса, который на кораблике спал? Исаны эсиңердеби, кичинекей корабликте уктагандыгы? И ученики там умирают, спаси нас. Ошол жерде анын шакирттеринин бардыгы коркуп, бизди куткар деп турган Они кезде, говорят, учитель, как ты можешь спать? У нас тут буря, пятибальная, шквальная. бизде мындай кыйынчылыктар болуп жатканда кантип уктап жатасың деп Мы сурайт. умираем, у нас кораблик Биз разбивается. өлүп жатабыз, биздин бардык бул кемебиздин бардыгы сынып жатат деп айтат. И он такой, маловеры, там, буря во имя Иисуса Христа, перестань. Жана ошол жерден бардыгын ушул Исанын ысымынан бардыгы токтолсун деп айтат. Представьте себе, какой мир к ним пришел. Элестеткиле кандай тынчтык келди И они жүрөгүнө. такие, знаете, сели, и все, что они хотят, просто хлеб поесть. Жана ошондо отуруп, бир гана калаган нерсеси нан Как жегиси человека келет. вот просто, он покоя найти не мог, и тут его отпустило.
адам калтырап тесиреп жаткан кезинен бир маалда бир нерсе кылынды, ошондо анан жеңилдеп Не калган. зря Иисус сказал: «Мир мой даю вам». Ошондуктан Ыйса мындай жөн гана айткан эмес, мен тынчтыгымды силерге берем деп. Он говорит: в мире будете скорби иметь, но при этом мир мой даю вам в сердце. Ушул жерде жашап жүргөн кезиңерде ар кандай кыйынчылыктарды көрөсүңөр, бирок мен өзүмдүн тынчтыгымды силердин жүрөгүңөргө берем деп айтып жатат. Прими просто мир Божий сегодня. Өзүңөрдүн жүрөгүңөргө ушул Кудайдын Бог тынчтыгын позаботится о тебе, кабыл ты его алгыла. любимое дитя. Сен эң жакшы көргөн кичинекей Ты дорог для баласысың. него, это его Сен характер. кымбаттуу адамсың ал И үчүн он жана говорит: Денис, выдохни. бул анын мүнөзү жана сага айтып Переложи жүрдү. на мои плечи все свои переживания и заботы. Бардык кыйынчылыктардын бардыгын менин колума бер деп айтып Он жатат. говорит: я позабочусь в свое время. Өз убагында мен бардыгына кам көрөм дейт. И я решу твои трудности, с которыми ты сегодня сам пытаешься бороться. Жана өзүң ушул кыйналып, өзүң чечкиң келип жаткан нерсенин бардыгын чечип коем деп айтат. Выдохни, прими мир Божий. Жөн гана дем ал дагы, анан Кудайдын тынчтыгын Из жүрөгүңө этого кабыл ал. всегда вытекает следующее. Мындан ар дайым бир нерсе келип чыгат. Яхва циткену. Яхве циткену. Это Господь оправдание мое. Бул Теңир биздин актоочубуз, адилеттүү актоочу Теңир дегенди түшүндүрөт. Знаете, в послании Римлянам написано так, что Царство Божие – это мир, радость и праведность. Римлендиктерге мындай деп айтылган, Кудайдын бийлиги бул тынчтык, Мир, радость и праведность. кубаныч жана Праведность. адилеттик деп айтат. Тынчтык, Кубаныч жана кубаныч, адилеттик. адилет. Это три вещи, Бул үч нерсе. но они идут вместе от познания Бога. Бирок бул үч нерсенин бардыгы бирге келет бардыгы. Когда ты позволяешь Богу приходить в твою жизнь, Сен ушул Кудайга өзүң жашооңо келтиресиң. Он придет вместе с миром. Когда Бог тебя посещает, мир будет в сердце твоем. Жана Кудай сени сага келгенде ар дайым жүрөгүңдө тынчтык пайда болот. Знаете, я уверовал в 93-м году, в октябре. Мен 93-жылы октябрь айында Кудайга ишенгем. И я как сейчас помню, я ехал на задней площадке тралика. Мен ошо троллейбустун акыркы жеринде келатканымды эсимде бар. С собрания. И думаю, а что внутри меня поменялось? Анан жыйынга келип жатам, бирок суроодо эмне өзгөрдү ичимде. Вроде я такой же. Мен ошондой элемин. Цвет кожи не изменился. Менин өңүм өзгөргөн жок, Глаза голубые не стали. көздөрүм көк айланган жок. Знаете, там рост не прибавился. Өскөн дагы жокмун. Но я думаю, что-то поменялось внутри меня. Бирок бир нерсе өзгөрдү ичимде. И я стал понимать, Мен ошондон түшүнө баштадым. что у меня появились эти три вещи. Мир, радость и праведность. Жана мен ичимде ошол тынчтык, анан кубаныч, анан адилеттик пайда болгондугун сезип баштадым. В тот вечер я принял Иисуса Христа своим Спасителем. Ошол кечеде мен Ыйсаны өзүмдүн куткаруучу катары кабыл алгам. И все, что меня тревожило и беспокоило до сего момента, оно как будто бы все испарилось. Жана ага чейин менин кыйынчылыктардын бардыгы бир жоголуп калгандай сезилди. И знаете, я ехал в этом тралике, и у меня улыбка, она просто не сползала с моего лица. Я ехал и улыбался сам себе. Жана ошол троллейбустан кетип жатып, менин жүзүмөн жылмаюу кеткен жок, өз-өзүмө эле күлүп жаттым. Когда смотришь на таких людей, думаешь, блаженный какой-то. Ошондой адамдарды көргөндө абдан таң каласың. Вот прям нет проблем никаких, на лице написано. Кандай гана жыргап жатат, эч кандай көйгөй жок. И следующая вещь внутри меня была праведность, понимание того, что сегодня Бог простил мои грехи, и Он оправдал меня. Жана кийинки нерсе ичимде пайда болгон бул адилеттик, Кудайдын мени кечиргендиги жана мени кабыл алгандыгы. Здесь есть место Писания из книги Иеремии 23 главы 6 стиха. Дома можете это прочесть. Жеремияда 23-бөлүк 6-сапта китепте жазылган. Я Ошол хочу жерден вам окусаңар болот. сказать слова Иисуса Христа, Бирок Ыйсанын сөздөрүн айткым келип жатат. что сегодня Он умер на Голгофском кресте. Это не слова, а действия того, что сделал Иисус на Голгофском кресте. Айкабышкан жыгачта Ыйса кылган нерсеси өлгөндүгү. Первое послание Петра, 2 глава, в самом конце, 22-23 стихи.
Петрдин биринчи жиберилиш бөлүгүндө Там написано так, что он умер за наши грехи. ал жерде мынтип айтылган: Иса биздин күнөөлөрүбүз үчүн өлгөн деп айтат. Он совершил обмен на Голгофском кресте. Он забрал наши грехи, и он умер ради них на Голгофском кресте. Жана ошол айкалышкан жыгачта ал ошол алмаштырган анын өзүнүн канын биздин күнөөлөрүбүз үчүн берген деп айтып жатат. Там написано так, чтобы мы получили его праведность. Жана ошол аркылуу биз ошол Кудайдын адилеттигин алабыз өзүбүздүн. Я не хожу в жашообузга. своей праведности сегодня. Я несовершенный человек. Мен бүгүн ошол өзүмдүн адилеттигимде жүрбөйм. Мен Чем мы отличаемся от других религий мира? Мы не зарабатываем себе праведность. биз башка диндерден эмнебиз менен айырмаланабыз? Биз өзүбүзгө ошону топтобойбуз, ошого аракет жасабайбыз. Мы не делаем каких-то религиозных дел, чтобы этим заработать праведность себе. И чтобы сказать, я более праведный, чем она. Потому что я больше молюсь, я больше пощусь, я выгляжу праведным. Биз кандайдыр бир диндик адаттарды жасабайбыз, бизди салыштырып, мен көбүрөөк жасадым, мен муну жасадым, мен Кудайга көбүрөөк жакындадым деп ошентип бирибиз менен салыштырбайбыз өзүбүздү. Мы получили праведность от Иисуса. Биз ошол адилеттикти жана Он тазалыкты оправдал нас всех одинаково. Исадан кабыл алдык. Жана Иса баардыгыбызды бирдей кабыл алды. Мы прошли, Ахтады. мы как будто бы все прошли через суд, и судья стукнул молотком и сказал, Ибраим оправдан. Ошол жерден мындай сот келип Ибраим акталды дегендей эле Нет болду. вины больше на тебе. Башка сенде күнөө жок. Можешь поднять руку и сказать, нет вины больше на мне. Колуңду көтөрүп, менде башка күнөө жок деп айтсаң. Я был грешник, но больше. Я не грешник, я праведник. Мен мурун күнөө жасаган адам болчумун, бирок мен азыр адилеттиктин Потому адаммын, что акталган адаммын десең болот. Яхве Циткену оправдание мое. Анткени Яхве Циткену бул Теңир биздин актоочубуз, мен акталганмын деген түшүндүрөт. Он отдал мне свою праведность через Голгофский крест. Ал ошол айкалышкан жыгач аркылуу өзүнүн бизди актады жана өзүнүн адилеттигин бизге берди. Еще одно шикарное имя, которое мне очень нравится. Жана кийинки абдан сонун ысым Яхве Рои. Яхве Рои. Это Псалом 22. Бул Забурдун 22-бөлүгү. Господь пастырь мой. Теңир менин кайтаруучум. Иисус говорит, ты моя овца, я твой пастух. Иса айтып жатат, сен менин козумсуң, мен сенин кайтаруучуммун деп айтып жатат. И он говорит такие слова, я вожу тебя на злачные пажити. Жана алып жатат, мен сени Я вожу тебя на злачные или на Олуттуу богатые, да, на богатые, на тучные пастбища. ошол жерде айтып жатат, мен сени олуттуу жайыттарга алып барып жатам деп. Джахши Джайло, я знаю, где находится. Жакшы жайлоо каякта экенин мен билем. Он говорит сегодня, я теперь твой пастух. Ал бизге мынтип айтып жатат, бүгүн мен сенин кайтаруучумун. Поэтому, друзья, мы молимся о всех вещах, которые мы думаем о будущем. Мы говорим, Бог, у меня есть какие-то переживания, но ты мой пастух, ты веди меня, и ты решай эти вопросы. Ооба, албетте биз алдыга койгон максаттарыбыз үчүн бардыгы үчүн сыйынабыз, бирок биз айтабыз, Теңир сен биздин кайтаруучубузсуң, жана бизди алып бар ушул жолубузда деп. Знаете, до того, как мы приняли Иисуса Христа в свою жизнь, Исаны өзүбүздүн жашообузга кабыл алып электе, мы были одинокие волки. биз жалгыз бир тоодо жүргөн, Мы были одинокие козлы. тоодо жүргөн козулардай эле болчубуз. Мы были сами по себе. Биз өзүбүз менен эле Ты жашачубуз. был себе голова. Сен өзүң баш. Ты был болчусуң. себе решала сам себе. Өзүңдүн жашооңду өзүң чечишчүсүң. Ты сам себе строил свою судьбу. Жана өзүңдүн жашооңду өзүң дагы Когда курчусуң. мы приняли Иисуса в свою жизнь, Бирок биз Исаны өзүбүздүн жашообузга кабыл алганда, Он говорит, теперь вы больше не принадлежите себе. башка силер өзүңөргө Я таандык купил эмессиңер. вас, Он говорит. Мен силерди сатып алдым. Помните, в первом послании Петра также написано, что я купил вас собственной кровью. Эсиңерде барбы, ошентип айтылган, мен силерди өзүмдүн каным менен сатып алдым деп. Теперь вы мне принадлежите. Эми силер мага таандыксыңар И Он деп говорит, айтат. я твой пастух. Жана мен силердин кайтаруучумун деп Теперь айтат. я тебя поведу по жизни. Эми мындан ары сенин жашооңдо мен сени алып барам деп Я буду айтат. кормить тебя хорошей травкой. Сени жакшы чөп менен чөптү берем сага деген. Ты будешь пить таза су. Таза сууну ичесиң деген. Ты будешь дышать лучшим воздухом.
сен эң сонун аба менен дем аласың деп айткан. Евангелие от Иоанна, там все про пастуха и про овец, которыми мы являемся. Ианда мынтип айтылган баардыгы ушул биздин козулар жана кайтаруучубуз жөнүндө Я айтылган. Отца Божия, я отдал свою жизнь в Его руки. Мен Кудайга таандык козумун деп И Он мой айтабыз. любящий пастух, который приведет меня в правильное место. Жана Теңир бул биздин сүйүктүү кайтаруучубуз, жана ал бизди туура жерге И ардайым алып поймите, келет. Он не такой чебан, который кормит тебя, чтобы однажды схавать тебя. Бирок ал мындай кайтаруучу эмес, сени деген тойгузуп анан бир күн өзү жеп алгандай. Библия говорит, он такой чебан, который должен привести нас в самые лучшие поля. Ыйык Это небесные поля. Он нас доведет до туда. китеп мынтип айтып жатат, бул кайтаруучу сени деген бир улуттуу жакшы жайлоого, жакшы асмандагы жайлоого алып келе турган кайтаруучу деп айтып жатат. Согласитесь, когда мы начинаем понимать его характер, Биз ушул Кудайдын мүнөзүн таанып билип баштаганда, у нас уходят всякие дикие мысли. ар кандай туура эмес ойлордун баардыгы кетет. Потому что некоторым людям иногда кажется, что Бог над ними эксперименты ставит. Кээбирки адамдарга сезилет, Кудай сен жашооң Посмотрим, аркылуу, выживешь, не выживешь, сенин сдохнешь, не жашооң аркылуу ар сдохнешь. кандай бир эксперименттерди жасап жатат деп. Он добрый, любящий папа для нас. Ал бизди сүйгөн жакшы атабыз болуп эсептелет. Читайте вот этот Забур 22. Ушул Забурдун 22-бөлүгүн окугула, 22-й Забур. Читайте каждый день. күнүгө ушуну окугула. Там такой добрый пастух, который заботится обо всем. Ал жерде ар дайым ар нерсеге кам көргөн жакшы кайтаруучу. И это наш Отец. Это Жана бул- наш Бог, в которого мы уверовали. Жана бул биз ишенген атабыз. Мы не верим в какого-то Бога-начальника, который там далеко на небесах, к которому мы никогда не сможем приблизиться. Он там босс большой, и он только с большими людьми разговаривает. Биз мындай Кудайга ишенбейбиз, дети алыста турган, бизди карап турган, анан биз ал менен сүйлөшө албай турган бир Кудайга ишенбейбиз. Мы верим в того, который лично для нас является пастухом. Биз Кудайга ишенебиз, ал биз үчүн, жеке биз үчүн И он кайтаруучу болуп говорит, саналат. я не просто твой пастух, я еще говорю с тобой, и мои овцы слышат мой голос. Жана ал айтып жатат, мен жөн гана кайтаруучу эмес, мен аларга сүйлөйм, жана менин козуларым мени угуп жатат деп Знаете, айтат. верить в Иисуса Христа – это нормально, когда ты ежедневно слышишь голос Божий. Жана Исага ишенген адамдарда күнүгө Кудайдын үнүн уккан бул нормалдуу нерсе болуп саналат. Это нормально, это нормалду, когда ты находишься в Его водительстве, в этой сфере, например, в финансах, в сфере семьи, есть какое-то водительство от Него, и Он указывает тебе, что надо делать. Жана сен жашооңдогу ар кандай нерселерде, жумушуңдабы, үй бүлөңдөбү, бардык жерлерде Кудайдын үнүн угуп, жана анын аркасынан жөнөгөн нерсе бул жөнөкөй эле нерсе болуп саналат. Имя Яхве Шамма. Бул ысым Яхве Шамма. Яхве Шамма. Яхве Это Шамма. Господь там, или Господь здесь пребывает. Ошол бул мындай которулат, Теңир ошол жерде деп которулат. Иезекииля 48 глава, там сказано про Божий город, что этот город будет назван так: Господь там, или Господь там пребывает. Ушул Жезекилдин 48-бөлүмүнүн 35-сабында мынтип айтылган. Ошол күндөн баштап шаардын аты Теңир ошол жерде болот. Мы сегодня тот самый Божий город, где Господь пребывает. Биз ошол азыркы күндө ошол шаар болуп эсептелинебиз, ошол жерде, ушул жерибизде Теңир бар. Все, что нам надо, это просто делать что-то, чтобы этого присутствия было больше в нашей жизни. Бизге эң негизги керек болгон нерсе бул ушул Теңирдин болушу, ушул жерде көбүрөөк болушун каалайбыз. Поэтому мы много поклоняемся Богу. Мы знаем, Он пребывает там, где люди Ему поклоняются. Ошондуктан биз Кудайга көбүрөөк сыйынабыз жана табынабыз. Анткени билебиз, табынган жерде Кудайдын болушу көбүрөөк болот. Мы благодарим Бога, хвалим Бога, почитаем Бога, потому что мы знаем, что среди почитающих Бога пребывает Его присутствие. Биз ошондуктан Кудайга ыраазычылыгыбызды билдиребиз жана таң азабайбыз. Анткени таң азабагандыктын жеринде Кудай бар. Поэтому вот все вокруг Бога, мы это все делаем, чтобы больше присутствия Божьего было в наших жизнях и в нашей церкви. Ушул биз ар күндөн кылган нерсенин баардыгынын мааниси бул Кудайдын күчү, Кудайдын болушу биздин жашообузда көбүрөөк болсун И деп последнее каалайбыз. имя, которое я хотел бы сегодня затронуть. Жана акыркы ат бүгүн сөз кыла турган Яхве Саваоф. Яхве Саваоф. Это Господь воинств.
бул асман аскерлеринин теңири деп которулат. Господь, в которого ты уверовал, Сен ишенген Кудай, это Господь, который воюет сегодня. ал сен үчүн согушуп жаткан Кудай. Вы удивитесь, но у Бога есть целые воинства, которые ведут сегодня духовную невидимую войну. Силер таң каласыңар, бирок Кудайдын өзүнүн асмандагы аскерлери бар. И идет война за человеческие умы. Жана ушул адамдардын аң сезими үчүн согуш болуп жатат. Идет война сегодня за определенное влияние на людей. Ар кандай адамдардын жашоосуна таасир бере турган боюнча дагы согуштар болуп жатат. Идет война за тех людей, за кого ты молишься. Сен сыйынып жаткан адамдар үчүн дагы согуш болуп жатат. И это невидимая битва. Жана ушул көрүнбөй турган согуш. Поэтому апостол Павел говорит, вы не думайте, что вы просто пришли к Богу, чтобы наслаждаться жизнью. Он говорит, вы пришли к Богу воинств. И вам нужно сосредоточиться на том, чтобы встать в правильную позицию и вместе с Ним воевать. Ошондуктан силер ойлобогула деп жатат. Силер Кудайга келсеңер эле бардыгын жыргап, Кудайдын болушунда болуп, сыйынып, силер Кудай согуша турган Кудайга келдиңер деп айтып жатат. Послание Ефесянам, к примеру, 6 глава. Жана Ефесяндын 6-бөлүгүндө Вторая часть этой главы, она вообще посвящена и наполнена воинскими терминами. И она посвящена устройству армии Христовой. ошол 6-бөлүгүндө Кудайдын согушкандыгы жөнүндө айтылган, жана анын асмандагы аскерлери жөнүндө дагы табасыңар. Там апостол Павел объясняет, что существуют целые орды тьмы, которые пытаются влиять сегодня на людей. Ошол жерде апостол Павел мындай нерселерди айтып жатат. Ар кандай чоң бир караңгылыктардын бир түрлөрү бар, алардын бардыгы адамдардын аң сезимине таасир берип жатат деп айтат. И он рассказывает, какую позицию нам надо занять, чтобы вместе с Богом преодолевать и побеждать эти орды. Жана ошол жерде айтып жатат, адам кандай позицияда болуш керек, ал нерселердин бардыгын Кудайдын күчү менен жеңиш үчүн. Наша ответственность сегодня Биз кыла турган нерсе бүгүн не опускать своих рук, колубузду түшүрбөй, вместе с Ним воевать за тех, за кого Он воюет. Кудай менен биргеликте согушуп жаткан адамдар үчүн согушуп чогуу. И ты сейчас можешь сказать, как же так, ты только что говорил про мир. Это такое чувство, когда ты лежишь, ничего не делаешь, и у тебя все хорошо. Силер айтышыңар мүмкүн, азыр эле тынччык жөнүндө айтып жатпадың белең, азыр жөн эле тынчтык болуп, чаргап, жатышыбыз керек да деп. Знаете, в Боге вот все вот эти качества. Ушул билесиңер, Кудайдын ар бир ушул мүнөзү, Когда надо, ты наслаждаешься миром Божьим. ар бир убагында керектүү убакта өзүң ошол Кудайдын тынчтыгында Когда надо, жыргайсың, ты понимаешь, кубанасың. пришло время воевать за что-то. Бирок убакыт келет, сен бир нерселер үчүн согуша турган убакытта келет. Ошондо Поэтому мы согушуш стоим керек. в постах, в молитвах, мы провозглашаем какие-то слова, мы утверждаем какие-то вещи, которых еще нет пока что в мире физическом. Мы воюем. Ошондуктан биз сыйынабыз, Кудайдын сөзүн өзүбүздүн жашообузга айтабыз, жана орозо кармайбыз. Ошонун бардыгы биз согушуп жаткандыгыбызды билдирет. Потому что мы понимаем, Господь хочет, чтобы мир Он приходил после войны. Ошондуктан Кудай ошону түшүнүп жаткан үчүн айтып жатат. Ушул согуштан кийин жүрөгүңөргө дагы тынчтык келет. И эта война здесь, в нашей голове. Жана бул согуш бул биздин аң сезимибизде. Война с нашими мыслями. Биздин ошол ой жүгүртүүбүз боюнча согуш болуп жатат. Война с нашим неверием. Биздин ишенбегенибиз менен согуш болуп жатат. Сколько этого неверия, когда Иисус говорил своим ученикам: дружище, ты все это время был со мной, и ты просто не веришь до сих пор. Ушул ишенбегендик менен канчалык согуштар болуп жүргөн. Иса дайыма айткан, сен мен менен жүрүп туруп, анан ушуга азыр ишенбей жатасың У нас деп. есть мыслительные привычки. Ар кандай биздин адаттарыбыз бар, ойлорубузда. У нас есть привычки по отношению к людям. Мы определенным образом к людям относимся. Кээдү адамдарга болгон мамилебиздин адаттары дагы бар. У нас есть привычки, вот здесь всякие злые мысли делать такими большими и такими невыносимыми, как вот говорят, раньше говорили, из мухи, вот такого слона мы можем делать. Бизде ушундай адат бар, бир кичинекей караңгы нерселердин бардыгын биздин аң сезимибизде жүгүртүп, ошону ойлонуп, анан бир кичинекей чымында бир чоң пилди кылабыз. У нас вот здесь есть привычка думать так, что у него всегда все будет хорошо, он же американец, у него всегда будет хорошо, он же банкир, у него всегда, все будет хорошо, она же красивая, а я не красивый, не банкир, и не американец, у меня все будет плохо. Анан биз дайыма ойлойбуз, бул адам деген американец, бул тилди билет, бул мындай сулуу, анын жашоосунда бардыгы жакшы болот, бирок меникинде эмес деп. Все будет хорошо.
Сразись с этими мыслями. Бирок Кудай айтып жатат, Не бул позволяй больше этим мыслям жить в твоей голове. Кудай айтып жатат, бул ой жүгүртүн баардыгы менен согуш жана буларга бийлик бербе өзүңдүн аң Все сезимиңде. наши самые большие сражения начинаются с нашей головы. Баардык чоң согуштун баардыгы биздин аң сезимибизден башталат. Позволь Яхве Саваофу начать здесь производить невероятные победы. Пусть его воинства здесь поселятся и выметут воинство тьмы из твоей башки. Ошо Яхве Саваоф биздин Кудайыбыз биздин аң сезимибизден ошо согушту жүргүзүп жана баардык жаман нерсенин баардыгын чыгарып кетсин деп тилени айтабыз. Давайте на этом сегодня остановимся.